Ассалому алейкум, мекендештер, Москва шаарында эмгектенип жүргөн кыргыз элим жана башка мусулман бир туугандар! 2019-жылдын май айында «Бирге ипотека» аркылуу ушул квартираны ипотекага оформить этип алдым. Көп жылдан бери мына квартплата берип, канча деген акчаларыбызды хозяиндерге берип келаттык эле. Кудайга шүгүр, «Бирге ипотека» аркылуу ушул квартирага жетиштик. Бул квартира Щелковский район, Московская областьта жайгашкан, 57 квадрат метр. Бул чоң залыбыз. Бияктар мындайынан, биягыбыз кухня. Азыр кичине жаңы көчүп келгенге кичине беспорядок болуп турат, бирок буюрса, акырын акырындан эмеректерди алабыз деп ойлойм. Биягыбыз прихожая, ванна и туалет. Биягы спальня. Ушул квартираны «Бирге ипотека» аркылуу алдык. Дагы бир жолу айтып кетейин, көп жылдан бери бул нерсеге ипотека алабыз деп, бирок ишеничтүү риэлтор, ишеничтүү агенттерди таппай жүрүп, акчага алданып калбайлык деп коркуп жүрүп, тааныштар аркылуу «Бирге ипотеканын» номерин таап, ушул балдар менен байланышып, кудайга шүгүр, мына Москва областында квартирага жетиштик. Эгер ипотека алам деген каалоочулар болсо, бул «Бирге ипотекага» толук ишенсе болот. Работниктери, сотрудниктери өтө жакшы, кылдаттык менен өздөрүнүн ишине жооп берет жана ошондой эле рыночный баадан намного арзан. Буюрса, «Бирге ипотека» аркылуу ушундай квартираларды алсаңар болот.